Кыргызстанда бул дүйнө менен кош айтышкан ар бир экинчи адам жүрөк кан тамыр ооруларынан көз жумат. Калктын орточо өмүр узактыгы 68 жашты түзөт. Биздин максат — бул көрсөткүчтү 80 жашка жеткирүү. Айыл жеринде медициналык жайлардын элдин саламаттыгын көзөмөлдөөгө дарамети жетишсиз. Ал эми алыстан борборго келүү тоолуу аймакта жашаган эл үчүн чыгымды талап кылат. Ошондуктан партия көчмө дарыгерлер тобун түзүп, ал бүгүнкү күндө өз ишин ийгиликтүү жүргүзүп, элдин ыраазычылыгына арзы болуп турат. Эң башкысы, партиянын демилгеси менен уюшулган дарыгерлер тобу бир барып текшерип койбостон, алар менен тыгыз байланышта болуп, кандай дары дармектерди ичүү кеңештерин да беришип, ар бир көзөмөлдөн өткөн бейтап атайын түзүлгөн китепчеге жазылып, сакталып турат. «Жүрөгүңдү сакта» долбоорунун алкагында 2 жылдан бери кардиологдордун көчмө тобу өлкөнүн жети дубанын кыдырып, 30 миңден ашуун айыл тургундары текшерүүдөн өтүштү. Сегиз адамдын жүрөгүнө операция жасоого жардам көрсөтүлдү. Суроо талапка ылайык, эми кардиологдорго дагы гинеколог адиси кошулду.